şu kankor Bakiyev'ten ayırmalanıp alar bugün göz görünü atıp tonop öldürüp gelse bugün Akçeri'nin iş kozgoşup jasalma mıyzamsız işlerdi tokup ötö tuğra mes kadamlarga geçişti. Bu birlik özünün murun bir tuğandık birlik olsa bugünkü günde özünür görü otaslar. Öldük tuğanlar barınarla bilesler. Serde bugün merler kanda şaylan otat. Gubernatorların arkanda şaylan otat. Bugünkü birlik yalgız ile tuğanların emes kudalardın, bacalardın oşolordun, jeğenlerinin emi tayeke jeğen güyevaldardın koşulup etti. Мен бул жерде бир личностту айтып койго. Мындай личность эмес, бир адамдын атын ачык эле айтайын. Бүгүнкү күндө Райым миллион сыяктуу адамдардын күнү туп атат. Мен силерге ачык эле айтып коеюн туугандар. Силердин ушу Дамирдей уулду ушундай патриот коркпогон татынакай жигитти өстүрүп берген силерге ушу Баканбаев туугандар. Силерге ыраазычылык айталы. Өзүңүздөр билесиздер. Рахматылык Улан Эгизбаев эң биринчи ушул Райым миллиондун бажыдан түшпөй аткан миллиондорун козгоп мыйзамсыз үйлөрүн, мыйзамсыз байлыктарын бизди жалгыз эле Кыргызстанга эмес ошо мына урматтуу туугандар. А миллионду жегендер мына кече көрдүңүздөр. Райым миллион чыгып мага Кудай берген дейт дүйнөнү. Эй, Кудай акча бербейт, Кудай ыйман берет. Ынтымак берет, биримдик берет. Эмне Райымга миллиондорду берип аткан эмне Дамир уктап калыптырбы? Мынакей урматтуу туугандар, ушундай мен кече Райымдын сүйлөгөнүн көрдүм. Жөндөп бир кагазды окуй албайт экен да. Эмне үчүн бул мынча бай десем, көрсө ал алганды жана бергенди бөлгөндү биле турган киши экен да. А эмне үчүн аны Алтайдан бери каспайт, чукпайт? Кече налогу айтып атат. Биз аны текшере албайбыз дейт. Бул эмне пайгамбар болуп кеткенбиз текшербегенде? Текшерсин Дамирдикиндей кылып. Жээнбектердикин текшерсин. Мына кече өкмөттү көрдүңөр, мына келатып мен жолуңарды көрдүм. Эми өкмөт Альфа Телекомдун астынан дагы бир компания ачып, эми кудалардан кутула албайсак анын бажасынын баласы бар. 350 миллион сом бөлүп беритти. Ошону мына жолго берип берсе бүтүп калат элеби? Анан алган айлыгы 350 000 сом экен да. 23-теги бала. Томдоо районунда дейт 350 000 эс 30 000 сом алган киши жок буякта. Эми урматтуу туугандар, чын чынына келгенде мындай күйөөсүңдө бул бийликтин кылганыначы. Бул бийликтин көзүнө кудалар, бажалар, жээндер, башка эчтеке көрүнбөй калды да. Эртең менен 8:00 башта